Мурда чок кармагандардын биринчиси, ал аввал ким? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан да мурда, биздин динибизге чейин чок кармаган энелер, эжелер өткөн. Алардын биринчиси хия тилка ал мар'a салиха аллати канат таишу хия ва завжиха фи зилли малик фираун. Фираун деген падыша, бүгүн Египетте тоболоң болуп атат, көрүп атасыңар. Ошо Египетте, Мисирде өткөн фараун. Фираундун үйүндө кызмат кылган, Фираундун кыздарын чачын тарап, кыздарын тарбия кылган эне. Анын күйөөсү Фираундун жанындагы эң жакын аскерлерден, жакын жардамчылардан да. Фираун өтө жакын адамдардан. Ал өзү, бул эже, бул энебиз Фираундун кыздарын чачын тараган, балдарын тарбия кылган эне эле. Бул эне ыйманга келди. Күйөөсү да, өзү да мусулман болгондон бир аз убакыт өтпөстөн, Фираун билгенден кийин күйөөсүн өлүп жок кылды, өлтүрүп жок кылды. Күйөөсү өлгөндөн кийин эне өзү калды. Беш баласын багыш керек эле. Беш баласын багуу үчүн ыйманын жашырып, Фираундун, Муса алейхисаламдын эң катуу душманы болгон Фираундун кыздарын чачын тарап кызмат кылды. Андан тапкан тыйын тыпырын беш жетимге сарптайт эле. Канаттуу өзүнүн чөжөлөрүнө, өзүнүн жаңы палапандарына жем алып келгендей, тапканын алып келип, беш жетимдин оозуна салат эле. Күндөрдүн биринде Фираундун кызын чачын тарап жаткан кезде, колудан тарак жерге түшүп кетти. Колдон тарак жерге түшкөн кезде, факалат бисмиллахи рахмани рахим деп жерден таракты алды. Ыймандуу эле, бирок таракты алганда да ар бир кыймылында бисмилля, Алланын ысмы менен жүрөт эле. Ыйманын жашырган менен тарак түшкөн кезде бисмиллахи рахмани рахим деди. Фираундун кызы укту. Мээримдүү, боорукер Алланын ысмы менен баштаймын деп алган кезде, факалат ибнату фираун аллаху аби, менин атам Алланы айтып жатасыңбы деди. Фираундун кызы өзүнүн атасын Аллах деп ойлойт эле. Менин атам жөнүндө айтып жатасыңбы деди. Фасахат машита я бунайя, я бунайя, калла балиллаху рабби ва раббук ва рабби абик. Жок, мен Аллах дегеним ал менин Раббым жана сенин Раббың, сенин атаңды да жараткан Алланын ысмы менен алып жатам, сенин атаң Аллах эмес деди. Бинт кыз таң калды. Биздин ушундай падышалык үйдө менин атамдан башкага да сыйына турган башка улуу зат бар бекен деди. Атасына келип кабар берди: ата, сенин үйүңдө кызмат кылган, сенин балдарыңды тарбия кылган башка кудайга сыйынат экен, сага эмес деди. Фираун да таң калды. Менин сарайымда менден башкага сыйынган, менден башканын ысмы менен аракет кылган бар бекен? Чакырды: келчи мага. Сенин Раббың, кожоюнуң ким деди. Калат рабби Аллах ва раббука Аллах. Менин Раббым жана сенин Раббың Аллах деди. Корккон жок. Менин да Раббым, сенин да Раббың Аллах деди. Диниңден кайт, менден башка сага кудай жок. Сага рызкыңды берген мен, тамагыңды берген мен, тыйыныңды берген мен, жетимдериңди баккан менмин, диниңден кайт деди. Камап койду, урду. Камаганда пайда берген жок, таяк жегенде динден кайткан жок. Фираун буйрук берди: жезден болгон бир чоң казан алып келгиле деди. Жезден болгон казандын астына от жагып, онун үстүнө май толтурду. Кызартып кайнатты. Казанда май кайнап жатат. Беш баласын чакыртты. Беш жетимди алып келип, жанагы аскерлери менен кайнап жаткан казандын жанына койду. Азапты көрдү. Ыймандуу аял билди: бул азап туура. Эгер мени бул казанга таштаса, менин бир эле жаным бар, бир жолу жан берем. Менин рухум чыгат, бирок эртең Аллага жолугат деди. Жанагы энеге жабышып турган беш баланы көргөн кезде Фираун айтты: бул эне үчүн беш бала сүйүктүүрөөк экен, ошо беш баласы аркылуу муну динден кайтарам деди. Айтам, алар баардыгы жетим эди. Аларга жанагы канаттуудай болуп, өз балапандарын баккандай багат эле. Өлтүрүүдөн мурда дагы азап кылайын деди, моральный сындырайын деди, кыйнайын деди. Беш баланы алып келди. Беш баланы түртүп келаткан кезде жаш балалардын көзү айланып, кайда баратканын билбейт. Энесин көргөн кезде беш жетим келип, эненин этегине жабышты баардыгы. Энекем камакта эле, ачка жатты эле, канча күн энесин көргөн жок. Фираундун жанына келген кезде энени көргөн жаш балдар келип кучактады. Эң кичинекейин алып көкүрөгүнө басты. Кичинекей бала эмчек эмети эле, эненин эмчегинен сооруп баштады, бирок кайдан сүт болсун, эгер тамак жеген болбосо? Фираун көрүп турат муну. Эң чоңун алып келгиле деди. Бешөөсү тең балагатка жете элек жаш балдар эле. Аскерлер аны сүдүрөп келди бирөөсүн. Жаш бала кыйкырат: «Я умма, эй энекем!» Жардам сурайт: «Энеке, энеке, булар мени эмне кылып жатат?» Аскерлердин да боору ачыды, бирок Фираундун буйругун аткарат. Аскерлер айтат: «Койсоң, бул жаш балага эмне күнөөсү бар?» Бошотсо, качып кетсе дейт. Кичинекей төртөөсү, төрт жетим кыйкырат: «Байкебизди кайда алып барасың?» деп. Төртөөсү келип жабышкан кезде аскерлер кичинекей балдардын кичинекей колдоруна урду, «Коюп жибер» деди. Бир аз убакыт өтпөстөн беш баланын эң чоңуну кайнап жаткан майга таштады. Эне карап ыйлап жатат, бир туугандар карап ыйлап жатат. Ыйлаганын көрүп: «Эгер башка балдарың да ушундай болуусун каалабасаң, иманыңдан кайт, мени Раббым дегин, мени Аллах дегин», — деди. «Жок, муну кабыл албайм», — деди. Фираун ачууланды. Экинчи баланы алып келгиле деди. Экинчи баланы эненин астынан жулуп келди. Экинчи бала ыйлайт, жардам сурайт. Бир убакыт өтпөстөн экинчини таштады. Эне динде бекем. Раббыма жолугу, Алланын астына барына чын жүрөктөн ишенип турат. Үчүнчү балага буйрук берди. Аны да жулуп келип, казандын жанына алып келди. Муну менен эки баланы кылгандай, үчүнчү баланы казанга таштады. Эне дагы эле дининде бекем. Төртүнчүнү алып келгиле деди. Төртүнчү жаңы баскан бала эле, эненин этегине жабышкан. Эненин кийимин бекем кармайт. Эне аскерлер тартып алды. Эненин кадамына жыгылды ыйлап, эненин кадамына жыгылды. Баланын аккан жаштары эненин буттарына агып жатты. Экинчи колу менен алайын дейт жерден жаш баланы. Жаш бала ыйлайт, жардам сурайт. Бир нерселер айтып жатат, бирок тили чыга элек, эч ким түшүнбөйт эмнелер айтты. Фираун да түшүнбөйт, Фираундун аскерлери да түшүнбөйт. Тили жаңы чыккан бала бир нерселер айтты, бирок Фираундун эч мээрими жок. Бир аз убакыт өтпөстөн кайнаган казанга ташталды. Дене чөгүп кетти. Үн да чыкпай калды. Эне куурулган эттин гана жытын жыттады. Апапакай кичинекей сөөктөр майдын үстүнө чыгып калды. Эне сөөктөргө карайт, жаш баланын сөөктөрүнө. Эң кичинекейден чоңураагы ал да ол дүйнөгө кетти. Эне ыйлайт. Бешинчини келип алайын деди. Ал сүт эмип жатат, эненин эмчегинде сүт жок, бирок сүткө аракет кылат. Жулуп алды, эмчекти эмген жерден жулунду. Эненен жулуп алган. Кичинекей бала ыйлады. Эне да ыйлады. Аллах буну көрүп турат. Аллах имандуулардан коргойт. Ыймандуулардын коргоосу Аллах. Аллах табарака ва таала буну көргөн кезде, урматтуу мусулман бир тууган, бешикте сүйлөгөн Иса алейхисалам болсо, Иса алейхисаламдан мурда ушул эненин сүт эмип жаткан наристе баласы сүйлөйт. Аллах, эне сынып калды, ыйлады. Казанга алып барып жаткан бала ыйын токтотту да, энеге карап айтты. Наристе, тили чыга элек бала: «Я умма, эне, сабыр кыл, сен акыйкат жолдосуң, сен чындыктасың, ыймандасың». Энеке, сабыр кыл, чындык жолдосуң. Андан кийин ушуну менен баланын да үнү үзүлдү. Беш бир тууганы менен бул да казанга түштү. Бир аз убакыт өтпөстөн сөөктөрү майдын үстүнө чыгып калды. Кайнап жаткан майга ташталган кезде бул наристенин оозунда эненин эмчегинен аракет кылып чыгарган бир жутум сүтү бар эди. Ал сүттү да жута элек эле. Колунда болсо энеден ажырабайм деп эненин чачынан кармаган бир канча чачтар бар эле. Кийиминде болсо көздөн аккан жаштар кийимин өл кылган эле. Беш бала Аллах жолунда кетти. Беш баланын да сөөгү казандын үстүндө кайнап жатты. Эттер болсо куурулган эттин жыты чыгат. Байкуш эне карайт кичинекей сөөктөргө. Кимдин сөөктөрүн карап жатат эне, билесиздерби? Бир пайгамбарга салават. Балдарынын сөөктөрү. Күнүгө кыйналып бир нерсе таап келсе, үйдү кубанычка, кыйкырыкка, күлкүгө толтурган балдардын сөөгү. Боору, өзүнүн бир денеси. Алар энеден ажырап кетти. Балдарды жоготкондон кийин мээримдүү эне анын тирүүлөй жүрөгүнү жулуп алган сыяктуу болду, тирүүлөй эненин жүрөгүн жулуп алган сыяктуу болду. Жалгыз коюп койду, жалгыз калды эне. Күнүгө кубанткан балдардын бири да жок. Бирок бир аз убакыт өтпөстөн эне да алардын катарына келет. Бул эне кааласа, бир сөз менен беш баласын да өзүн да сактап калса болот эле, Фираунду кудайым деп. Бирок Фираун кудай эмес, Фираунду жараткан Аллах. Бирок бул эне ыйманы менен билди: Алланын астындагы бул үчүн жакшыраак, акырет жакшыраак, бул дүйнө эртеби кечпи өтө турган нерсе. Жалгыз өзүнөн башка эч ким калган жок. Жалгыз энеге да аскерлер кутурган иттей чуркадылар, кутурган иттей кол салдылар. Аны түртүп келди, сүдүрөп келди казанга. Аны майга таштайын деген кезде балдарынын сөөктөрүнө карады да, алар менен топтолууду ойлоп, Фираунга каялды. Бул дүйнөдө бала менен үйдө жашаганын ойлоду, бир элестеди, кандай алар менен жыргал жашап жатты эле. Эне Фираунга карады, айтты: «Менин сенин бир суранычым бар, акыркы суранычым». О Фираун, сенден бир тилегим бар, суранычым. Айтчы, эмне кажетиң бар? — деди. Эне айтты: «Бир менен балдарымдын сөөгүмдү бирге жыйнагын, балдарым менен менин сөөгүмдү бир жерге көмгүн». Андан кийин көзүн жумуп, ал да казанга түштү. Энени да кайнаган казанга таштады. Дене күйдү. Сөөктөрү чыкты. Аллах үчүн беш бала өзү кеткен аялдын сообу канча, кандай көп соопко ээ болду. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам миражга чыккан кезде ушул хадисти айтат. Бир салават. Миражды билесиздер, намаз фарз болгон кезде пайгамбарыбызды Жабраил алейхисалам жетинчи асманга көтөрүп чыгат. Пайгамбар айтат: لما أسري بي مررت برائحة طيبة فقلت يا جبرائيل ما هذه الرائحة. Асманга барган кезде өтө жыпар жыттуу жыттарды жыттадым дейт пайгамбар. Жабраилдан сурадым: «О Жабраил, бул жыпар жыт кайдан, бул кайсы жыпар жыт?» فقيل لي, Жабраил айтты: «يا رسول الله، هذه ماشطة بنت فرعون وأولادها». Бул жыт Фираундун кыздарын чачын тараган аялдын жана балдарынын жыты деди. Бейиштеги. Аллаху акбар, Аллаху акбар. تعبت قليلا, бир аз кыйналды, бир аз кыйналды. لكنها استراحت كثيرا, бирок түбөлүк бейиште калды. Аллах Курани Каримде айтат: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Силер Аллах жолунда өлгөндөрдү өлүк дебегиле, балки алар тирүү, Аллах Таала аларга рызкысын берип жатат. مضت هذه المرأة المؤمنة إلى خالقها. Бул ыймандуу аял Жаратканга кайтып барды. وجاورت ربها, Аллах Таалага кошуна болуп жашады. ويرجى أن تكون اليوم في جنات ونهر. Үмүт кылабыз, балким бүгүн бейиштин дарыялардан, бейиштин бактарындадыр. وعند البخاري, имам Бухари рахматуллахи алейх өзүнүн китебинде айтат: أن رسول صلى الله عليه وسلم قال: لو أن امرأة من أهل الجنة اطلعت إلى أهل الأرض لأضاءت ما بينهما ولملأته ريحا ولنصيفها على رأسها خير من الدنيا وما فيها. Бир салават. Айрыкча, карындаштарым, бул хадистин котормосу өтүүдөн мурда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын кезинде негрлерден болгон бир аял келип пайгамбарга айтат: «Я Расулаллах, о Алланын элчиси, мага дуа кылың, Аллах Таала мага бир бале берген, бир оору берген, ооруумдан айыгып кетейин», — дейт. Пайгамбарыбыз: «Эмне оору?» — десе, «Талмам бар», — дейт. «Талмам кармап, кээде акылымды жоготуп жыгылам. Аллах Таалага дуа кылсаңыз, Аллах мага шыпа берсин», — деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Я аматаллах, о Алланын чоорусу, кааласаң, дуа кылайын, Аллах шыпа берсин, кааласаң, сабыр кыл, сага бейишти кепилдик берем», — деди. Аял айтты: «Сабыр кылам оорума, бирок, о Алланын элчиси, мен акылымдан кетип, талмам кармаган кезде денем ачылып калат экен, көкүрөгүм ачылат, тезем ачылат, башкаларга көрүп уят болот, авратым көрүнүп калбасын, ошон үчүн дуа сурап жатам, болбосом мен ооруга сабыр кылат элем», — дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Кааласаң, дуа кылайын, Аллах шыпа берсин, кааласаң, сабыр кылгын, сага бейиш», — дейт. Эне ойлонуп туруп: «Коюлган нерсе эмне? Бир аз оору, 60 жыл, 50 жыл, 40 жыл, 20 жыл, бирок тиягында бейиш турат, сабыр кылайын», — дейт анда. «Бирок, Алланын элчиси, мен жыгылганда денем ачылып калат», — дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дуа кылат. Дуа кылгандан кийин жанагы аял дайыма саждада турган кезде талмасы кармайт экен, бирок эч жери ачылбайт. Айтарым, урматтуу карындашым, эжелер, Аллах Тааланын эң сүйүктүү пайгамбарынын сүйүктүү үммөтү, Аллах Тааланын чоорулары, ал энебиз, пайгамбардын заманындагы эне акылыдан ажыраган кезде «денем ачылбасын, көкүрөгүм көрүнбөсүн» дейт. Бүгүн канчалаган карындаштарыбыз, эжелерибиз акылы жайында кыйын болуп атаандашат: ким көбүрөөк жерин ачат, ким көбүрөөк авратын көрсөтөт. Буларга эмне дейбиз? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул хадисинде айтат: эгер бейиштеги бир аял бул дүйнөгө чыгып калса, жер шарына чыгып бир чыкса дейт, чыкса эмне болот экен? Жер шарынын жарытып берет дейт, нурдантып берет дейт. Бейиштеги бир аял жер шарына чыкса, жер менен асмандын арасын нурдантат дейт. Жер бетин жыпар жыт менен толтурат дейт, жаман жыттарга орун калбайт экен бир бейиштеги аялдын чыгышы менен. Ал бейиште чыккан аялдын башындагы тажы дүнүйөдөн жана дүнүйөдө бар нерседен жакшыраак дейт. Бейиштеги бир аял бул дүйнөгө чыкса, асман менен жердин арасын жыпар жыт менен жаркыратып, нур менен толтурат экен. Ал аялдын башындагы тажы бүгүн «Мисс Красота 2010, 2011» деп каякта бир эмени темир башыга коюп алып атпайбы, эмне дейт аны, корона, таж да. Ошону, аны алыш үчүн баардык жагын ар кимге көрсөтөт. Бирок бейиштеги аял, Аллах насип кылса, ал ыймандуулар кирет. Ал аялдын бирөөсү чыкса, башыдагы нерсе дүнүйөдө бар нерседен жакшыраак дейт. Бейиштеги энелердин жашоосу кандай кооз, кандай эң жакшы. Бейиштеги дарыялардан, көлдөрдөн ойноп жүрсөң, бейиштеги дарыялар бал менен, асал менен агат. Балки жараткан Аллах Тааланын нуруна карайсың, Алланын жамалына карайсың. О карындашым, кандай кооз жашоо! Эгер бул 60 жыл, 40 жыл сабыр кылсаң, бейишке киргениңде сени жараткан Аллах сенден сурайт: «Я фулана, о Жазгүл», же башка атыңды айтат, «О фулана, хал радит, ыраазы болдуңбу? Хал радит бима анти фи, бейишиме киргиздим, ыраазысыңбы? Мин наим, бейиштеги жыргал дарыялар, суулар, бейиш, жердеги, бейиштеги жердеги таштар, майда таштар лу экен». Жерде жаткан таштар, бейиштин таштары эмне экенин билесизби? Бүгүнкү бриллиант экен. Аялдардын бутуна бир таш кирип кетсе, алат да, элеңе отурайын, бизде толтурат, ыргытып берет. Эч кимге бриллиант да керек эмес. Бейиштеги үйлөрдүн бир кирпичи алтындан, бир кирпичи күмүштөн, ортосундагы раствор мисктен. 500 жылдык алыстыктан жыпар жыты келет экен. Атыңды айтат экен ар бириңдин: Жазгүлсүңбү, Назгүлсүңбү, Элмирасыңбы, Замирасыңбы, баарыңдын атыңды айтат. «Я фулана, хал радит, о паланчы, ыраазы болдуңбу?» Фатакулин, сен айтасың: «О Аллахым, эмне үчүн ыраазы болбойн? Үмүт кылган нерсемдин баарын бердиң. Мен корккон дозоктон куткардың, эмне үчүн ыраазы болбойм?» дейсиз бейишке кирген кезде. Фаякул, Аллах Таала айтат: «Бул бейиштеги жыргалдардан, кооздуктардан да жакшысын берейинби?» Ал кезде Аллах Таала парданы ачат экен, өзүнүн жүзүнөн парданы ачкан. Алланын жамалына, Алланын нуруна карайсың. Алланын жамалына, Алланын нуруна караган кезде жүзүңдү эч жака бургуң келбейт. Бейиштеги жыргалдардын эң жыргалы Алланын нуруна караштык, Алланын жамалына. Аллахым баарыбызга насип этсин. Бирок бейишке жөн эле бара албайсың, бейиштин акы баасы бар. Өзүңдүн эркиңе, шахватыңа каршы иштейсиң, жарым жылаңач болуп жарышпайсың. Пайгамбар айтат: бейиш айланасы табиятың каалабаган, сенин нафсың каалабаган нерселер менен оролуп турат дейт. Бейиштин айланасы эмне экен? Нафсың, сенин эркиң, кумарың каалабаган, нафсыңа жакпаган нерселер менен: караңгыда даарат алыш, уйкуну эртең менен бамдатка туруш, нафсың каалабайт, нафсыңды сындыруу. Элдер кашын терип, башка кылып жүрсө, сен андай кылбайсың. Ал эми дозоктун айланасы эмне менен экен? Сенин кумарың менен, шахват менен, нафсың каалаган нерселер менен оролуп турат. Эгер кумарыңды, нафсыңды ээрчисең, кийимиңде, тамагыңда, кылык жоругуңда, жүрүш турушуңда, базарларда, көчөлөрдө, анда дозоктун жолун тандадың. Кала саллаллаху алейхи вассалам кама фи сахихайн, пайгамбарыбыз, имам Бухари, имам Муслим чыгарган эки китепте да, муттафакун алейх: хуффатил жанна бил макарих, бейиштин айланасы нафсыңа каалабаган нерселер.